Парз намазынан соң дуба кылып, муктаждыктарды сурап, анан сүннөтүн окуса туурабы дейт. Сүннөттөн кийин окусаң, туурараак болот. Антсең дагы туура, бирок сүннөттү окуп алып кийин окусаң, туурараак, анан сүннөткө ылайыктуураак болот. Далилдер толтура. Эшектин сүтү адал деп гезитке жаздыңыз беле? Жок, бирок жазылган гезитке. Сабку калам деп айтат. Кээде бир нерсени ойлоп жазасың, анан баспадан кетип калат кээде. Менден ушуну жаздыңызбы? Жок, мен арам деп жазгам десем, адал деп. Карасам, гезитте мен жазган суроолордун арасында эшектин сүтү адал деген жазуу бар экен. Мен аны арам деп жазган болчумун. Кудайдын тагдыры ушундай. Адам эч убакта кыйынсынбаш керек. Балки, жазып атканда бой көтөрүп, мен кыйын болуп кеттим, охо, жазып атам деп ой келип кеткен, шайтан васваса кылып. Ошентип өзүм жазып, өзүм компьютерден, анан ишенбей келип компьютеримди карасам, эшектин сүтү адал деген жазуу бар экен. Мен эч жана жазам деп ойлогон эмесмин да. Гезиттен окуп, мага айтышты, барып жазган. Мен ишенген жок, бузуп койдуңар дедим деп. Анан өзүм жөнөткөн катты интернеттен ачып карасам, компьютеримен эшек адал деген жазуу турат да. Ошол жерде айттым: тобо кылыш керек, тобо кылыш. Эч убакта мен кыйынмын дебеш керек. Кыйын болуп каяка чейин басып барасыз? Кээде мага да ушундай келет. Газетке жума сайын эки бет жазып атам, о, жазып атам, ким жазып атат, кана, ким жазды деп шайтан васваса кылат да. Ана мына сага деп туруп, ошентип кетет. Мен ага ишенбейт элем. Китептерден окусак, жазат да, паланча аалым жазып атып, мынтип айтып койгон, бирок ал антип айтпайт эле, бул сабку каламин деп айтат. Калемдин өтүп кетип, озуп кетүүсү деген сөз. Түшүнүктүүбү, тууган? Жазып атып, муну жазам дегенде ушундай болуп, башка нерсе жазылып кетиши ыктымал деле бар. Айтабыз го кээде биз, ушундай осуят кылыптыр десе, андай осуят кылганга биз ишене албайбыз, анткени анын илими буга жол бербейт эле деп. Бирок пандачылык болуп кеткен ыктымалы бар деп. Эшектин сүтү арам, эти дагы арам. Карагыла, эреже: эти арам болгондон сүтү дагы арам, сүтү арам болгондон эти дагы арам. Эти арам болуп, сүтү адал болуп кала турган нерсе жок, тууганым. Эти арам болуп, сүтү адал боло турган нерсе жок. Же ушундай.